Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Бүгүн мен сиздер менен өтө сонун бир жаңылык менен бөлүшкүм келип турат, туугандар. Кандай жаңылык дей турган болсоңуздар, эгерде сиздер үйүңүздөргө жердин астынан таза сууну чыгартайын деп атат элем, ким жерди казып, таза суу чыгарып бере алат экен, кимге кайрылсам болот деп издеп жүргөн болсоңуздар, анда бул видеонун аягына чейин көрүңүздөр. Себеби бул видео сиздерге өтө керектүү видеолордун бири болот, кудай буюрса. Жана бул видеого лайктан басыңыздар жана ушул видеону дос тааныш тууган уруктарыңыздарга жөнөтүп коюңуздар, бөлүшүп коюңуздар, алар дагы көрүшсүн, билишсин. Туугандар, ушул видеодогу эки байкебиз көп жылдан бери өзүнүн чоң аппаратурасы менен жерди казып, таза суу чыгарып берип иштейт экен. Туугандар, баардык региондорго бара беребиз дейт. Ош область, Баткен, Жалал Абад, баардык жактарга барып, таза суу чыгарып беребиз дейт. Туугандар, кадимкидей розеткага сая турган болсоңуздар, жердин астынан таза суу кадимкидей 24/7 жакшы напордо чыгып турат экен. Туугандар, анан баасы баарыңыздарга эле кызык болот, канча сом менен чыгарат экен деп. Баасы ар кандай экен. Мисалы, кайсы айыл, кайсыл жерге барыш керек, жерин канча казыш керек, жери топуракпы же шагылбы, ошого карап анан баасын сиздерге айтат экен. Анан негизи 20 метрдан баштап 120, 150 метрге чейин казый беребиз дейт. Кеңири кайрыла берсеңиздер болот экен. Анан, туугандар, биз үстүртөн эле маалымат берип атабыз, кээ бирки жерлерин айтпай калышыбыз мүмкүн, унутуп калышыбыз мүмкүн. Андыктан азыр мен ээсинин номерин айтам, өзүңүздөр чалып сүйлөшөсүздөр, толук маалымат өздөрүнөн аласыздар. Туугандар, колдон келишинче маалымат берген аракет кылдык. Так, эми ээсинин номерин айтайын, жазып алыңыздар, туугандар: 0559 96 56 70, 0559 96 56 70. Дагы бир номери бар экен, жазып алыңыздар: 0709 96 56 70, 0709 96 56 70. Мына ушундай сонун номер экен, адашпай кеңири чала берсеңиздер болот. Баарыңыздарга ийгилик.